Кара алманын кара аты тартылып атат. Азыр маалыматын алып берейин. Чаап көрүп алсаңыздар болот экен. Азыр мына улакта чабылды окшойт чамасы. Кечке чабылды окшойт. Бул жака айдайын. Эгер жакыныраак жерде видеолор болсо, кошуп өтөм. Болбосо өзүңүздөр да чаап көрүп ала бересиздер экен. Нарыраак бастырып көрчү бир эки. Баскан турганын байкасаңыздар, азыр мен маалыматыны четинен алып берейин. Кайда берейин? Болду, эми мен кое туралы. Кел, атты тааныштыралы. Ат өзүбүздөн. Почти кол болар. Аттын баласы, жаңасы. Жашы жаңасы. Улагы, уйру бар. Жакшы. Улагы жакшыбы? Ооба. Бүгүн кечке чаптыңбы? Барып чыкканы кандай? Жакшыбы? Буту, колу, ден соолугу жакшыбы? Эмеси канча чыгат, иним, бою? Боюн тартпабай эле билбейм. Орто, чоң, кичине? Орто эле. Орто ат, а? Жоон ат экен, а? Жакшы экен. Кылык жоругу жакшыбы? Ооба. Караганга жетеке дегендей. Ооба. Жеп ичкеничи? Жеп ичкен. Негизинен кызыктырган ат сүйүүчүлөрдүн суроолору да бул эми. Жакшы, иним. Жеңилби? Күлүкпү? Баасы канча, иним? 350 кам бар деп. Кем болобу? Номурду айталы: +996 777 777 53 53 43 43 58. 58. WhatsApp прямой. WhatsApp прямой бар, а? С деген табросу бар экен. 5. Бешпи? Назусу. Жагы мальчик окшошот экен да мунун. Мунун тияктары 5 деген номери бар экен. Табросу арт жагы, бели. Нар жака айдачы. Оңго солго кайрып кой анан атты. Жөнөйм дейт го мунун. 10 топ. Болду, иним, жарайт. Ат каерде болот? Карамада болот экен. Кара алмада. А? Азыркы айтылган номерларга чала бересиңер. Кара алманын аты, таза кыргыз жылкысы, жакшы аттын уругу дейт.